Урматтуу Алмаз Акунжанович, азыр жергебизде көп көптөгөн жакшы иштер болуп жатат, көп көптөгөн соц объекттер курулуп жатат, кудайга шүгүр. Бирок Нарын жергесинде, тактап айтсам, Нарын шаарында, Нарын районунда, Ат Баш жергесинде жумуш иштери кечеңдеп келет, уруксат кагаздар кечигип келет. Тактап айтсам, Нарын шаарында Нарын областтык төрөт үйү курулмак эле, 2023-жылы эле башталмак. Ушуга чейин уруксат кагаздар бүтпөй келет, экспертизасы бүтпөй келет. Сизден сураныч, бир көзөмөлүңүзгө алып коесузбу? Ошондой эле Наристе Нур бала бакчасы Нарын шаарында былтыр курулушу башталыш керек эле, анын да уруксат кагаздары бүтпөй келет. Анын да сураныч, өз көзөмөлүңүзгө алып коесузбу? Ошондой эле Нарын районунун спорт комплекси Нарын шаарында курулмак эле, бул иш дагы кечигип келет, курулуш баштала элек, анын да сураныч. Ошондой эле Нарын шаарында эки орто мектеп курулуп турат. Бул биринчиси Чкалов атындагы №2 орто мектеп, экинчиси №10 орто мектеби. Курулуш жүрүп жатат, бирок кечеңдеп турат да. Сизден сураныч, ушуну 1-сентябрга ишке берсек. Бул Нарын шаары боюнча. Ошондой эле Нарын району боюнча Жылан Арык айылында жаңы мектеп курулушу башталган, 2 жыл болду, котлован казылган, турат ушул бойдон. Подрядчиктин шалаклыгынан иш токтоп калды, аны да бир көзөмөлгө алып берсеңиз. Ошондой эле Кызыл Жылдыз айылындагы мектептин курулушу 5-6 жылдан бери иш турат, курулуш башталыш керек эле, башталган, бирок турат да, кечеңдеп турат. Сураныч, муну дагы бир тездетип берсеңиз. Ошондой эле Жергечкү айылындагы мектептин дагы ишин тездетип берсеңиз. Куйбышев айылындагы мектептин дагы ишин тездетиш керек, бул дагы туруп калды. Ошондой эле Ири Суу айылындагы мектепти ушул жылы 1-сентябрга ишке берсек. Ошондой эле Ак Кыя айылындагы мектеп курулмак эле, Оттук айылына курулмак эле, Эмгекчил айылына курулмак эле, Шоро айылына курулмак эле, эки Нарын айылына курулмак эле. Булар азыр экспертизада, уруксат кагаздары кечеңдеп турат. Сизден сураныч, буларды дагы тездетип берсеңиз. Ошондой эле Ат Башы районундагы көйгөйлөр: Баш Кайын айылында бала бакча курулуп жатат, иш кечеңдеп турат. Сизден сураныч, тездетип берсеңиз, быйыл дагы муну 1-сентябрга берсек. Ошондой эле Карыбек уулу Акматалы атындагы мектеп Ат Башынын райцентринде курулушу башталыш керек эле, башталды, бирок туруп калды. Сизден сураныч, муну дагы тездетип берсеңиз. Ошондой эле Кара Суу айылындагы бала бакчанын курулушу жана Калинин айылындагы спорт залдын курулушун тездетип берсеңиз, сизден сураныч. Жакшы курулуштар болуп жатат, бирок кечиңдеп жатат жана уруксат кагаздар бүтпөй келет. Сизден сураныч, Алмаз Акжанович, тездетип бересизби? Рахмат.